Биримдик демократиялык социализм, Евразиялык тандоо партиясы жарандардын татыктуу жашоосун жана эркин өнүгүүсүн камсыз кылуу максатында түзүлгөн. Ушул алгачкы парламенттик шайлоого катышууну ниет кылып, мына бүгүнкү съезд өткөрүп атабыз. Мен ойлойм, эң күчтүү команданы чогулталдык. Биздин арабызда илимпоздор, жаштар, меценаттар, спортсмендер, ошондой инсандар бар. Башка партиялардан айырмаланып, жаңы идеологиялык багытты тандап алды да. Биримдик демократиялык социализмдин принциптерине жана партиянын гана эмес мамлекетинде идеологиялык саясий пайдубал катары евразиялык тандоонун негизинде иш алып барууда. Мындай кадамдар өнүгүүгө өбөлгө түзмөкчү. Биримдик евразиялык тандоону тандады, демократиялык социализмди тандады. Ушул багытта эгер биз бул иш-чараны алып барсак, Кыргызстандын өнүгүүсү бат келет деп ишенем. Тизмени жаш, идеяга бай Акылбек Жаманкулов баштады. Ал Альфа Телеком жабык акционерду коомун жетектеп турганда Мегаком уюлдук компаниясында натыйжалуу реформаларды жасоого үлгүргөн. Келечекте ошол евразиялык бир чоң биримдик түзүп, биздин өнөктөш мамлекеттер менен, тарыхыбыз бир союздук мамлекеттер менен чогуу бир идеологияны калыптандырып, элибизге жакшы турмуш жашоосун алып келүү максатында мен бүгүн ушул партиялар менен чогуу биригип шайлоого аттанып атам. Өлкөнүн социалдык чөйрөдөгү эң эле маанилүү улуттук кызыкчылыктары калктын жашоосунун жогорку деңгээлин жана сапатын камсыз кылуу да жатат. Эң биринчи бул партиянын идеологиясы жакты, анан калктын социалдык жактан корголуусуна, негизи эле ошо калктын жашоо деңгээлине өсүүсүнө, ар кандай мамлекет тарабынан көрсөтүлүүчү социалдык кызматтардын, ошол эле медицина болобу, билим берүү болобу, же турак жай маселесине чечүү жагы болобу, ушул мындай концептуалдуу чечүү жолдору ушул программада каралган. Съездин жүрүшүндө талапкерлердин тизмеси аныкталды. Партияларды алдыда өтө турган шайлоодо жогорку кеңешке көрсөтмөкчү. Белгилей кетчү жагдай тизменин алдыңкы ондугун жаш жана жаңы жүздөрдөн куралган тажрыйбалуу тобу толуктоодо. Партиянын негизги принциби социалдык адилеттүүлүк болгондуктан илимий интеллигенциянын өкүлдөрү, илимдин докторлору, дарыгер, мугалим, маданият ишмерлери тартылган. Биримдик партиясы мага өз идеологиясы менен жакын болду. Анткени биригүү, адамды өнүктүрүү деген нерсе баарынан маанилүү. Маданият ишмери катары айтаарым, евразиялык интеграцияны тандоо мен үчүн чоң жоопкерчилик. Анткени бул биримдик тарыхый мааниге ээ эмеспи? Эл үчүн элдин көйгөйүн көтөрүп, таш болгон үйгө жардам берип, Кыргызстанды алдыга сүйрөгөнгө болгон аракетин улам. Ал эми жыйынга катыша албаган аймактагы делегаттар менен онлайн режиминде байланышуу мүмкүнчүлүгү түзүлдү. Эскерте кетсек, учурдагы абалга байланыштуу иш-чара баардык санитардык талаптарды сактоо менен өттү. Бүгүнкү өткөрүлгөн съезд ачык айкын онлайн түрүндө өттү. Баардык областтагы делегаттар менен сүйлөшүүлөр жүрдү. Белгилей кетсек, биримдик саясий партиясы элге кызмат өтөө үчүн жарандардын татыктуу жашоосун жана Кыргызстандын гүлдөп өнүгүүсүн камсыз кылуу максатында түзүлгөн. Солтобаев Илек Асанович. Душина Ульяна Сергеевна.